Чүйді ене бала суға ағып, бүресінің сөйгі табылды. Бұл туралы өзгөчө қырдалдар министрлігі қаварлайды. Малымат қалай Қаламүдін районындағы Ташмойно қайыл аймағына қарашту, есалуучу жайда нәресте апасы менен суға түшіп кеткендегі туралы малымат түшкен. Қырсық қатталған су жиегіне жалпы 12 құтқарушы тартылған. Іздеуінің нәтижесінде құтқарушылар тарауынан аял кишинің сөйгі судан шығарылып, ішкі іштер қызматкерлеріне өткөрүлүп берілген. Ал эми кичинекей қызды іздөө иштери кеч киргендигине байланыштуу уактылуу токтотулган. Аны іздөө бүгүн да улантылууда. Бишкектеги Манас кинотеатрында Кыргызстан кыска метраждуу тасмалардын өлкөсү аттуу 11-чи эл аралык фестиваль өтүп жатат. Маалыматка ылайык, иш-чара залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун туулган күнүнүн 95 жылдыгына арналат. Байге фонду 500 000 сом. Фестивалга КМШ, Балтика боюндагы өлкөлөрдүн, Грузиянын өкүлдөрү катышууда. Кыргызстандык спортчу Айсулуу Тыныбекова бириккен күрөш дүйнөсүнүн рейтингинде 2-чи орунга көтөрүлдү. Аталган рейтинг 13-16 июлда Венгрияда өткөн рейтингдик турнирден кийин түзүлгөн. Анда Тыныбекова алтын медаль уткан. Бул жыйынтык Кыргызстанга 8000 упай алып келди. Азыр Тыныбекованын активинде 66075 упай бар жана 3-чү орундан 2-чи орунга көтөрүлүп жатат.